Ассалому алейкум, урматтуу Бизнес Медиа KG YouTube каналынын жана ошондой Instagram, Facebook баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Ат Башы кой базарына келдик. Баалардын баарын башына толук түрдө тартып өттүк. Бир аз соода болгон жерлери да бар. Баалар кымбаттады же арзандады, бул нерсенин баарын толук түрдө биздин видеобуздун башынан аягына чейин көрө аласыздар. Жана ошондой эле сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар, анткени бул нерсе өтө маанилүү. Маалымат катары айта кетейин, бүгүн жекшемби, мындайча айтканда дем алыш күн, 28-июнь 2026-жыл. Баарыңыздарга жагымдуу көрүү каалайбыз. Урматтуу туугандар, монда багалан козулар бар экен, жайлоодон келген. Бааларын бүт 15 000 сомдон деп жатабыз дейт. Эттери болсо эми орто, кээ бирөөсү жакшы, кээ бирөөсү кичине начарыраак. Азырынча жаңы эле кирдик, баа чыгара эле элек дейт. Мына монда козулуу койлор бар экен. Мында маалымат катары тарта кетейин, бул эки койдун жаштары төгөрөк дейт, козулары болсо могул экен. Мунун бааларын канча деп атасыз? 24-тө. Баалар каранын козусу кара экен, бул кызылдын козусу кызыл, энеси ак экен. 24. Канчага чейин сурап атышат, баа чыгаштыбы? 21ден сурап. 21 миңден сурап атышат дейт, айтылышы 24 000 сом деп турат. Ону 25 деп атам, багалаңдарды 15тен деп атам. Бүт өз өзүнчө экен да. Ошондо могу койду 23 деп атасызбы же могу акты? Байланган кой 23. Байланган кой дейт. 15тен. Баасы 25 000 сом дейт. Могу кимдики? Багалаңдарды болсо 15 000 сомдон дейт. Булар бүт баары тең айтылыш. Кой 32 000. Айтылыш баасы козулуу кой болсо 32 000 сом дейт, көрдүңүздөр. Эчки семиз байланган 15 000. Бул эчки болсо семиз, байланган 15 000 сом дейт. Бааларын бир сыйра көрдүңүздөр. Азыр ар бирин сурап чыгайын десем, канчадан сурап атат деп, көбүрөөк убакыт кеткидей экен, сурабай эле кое берейин. Канча айдай байладыңыз буларды? Байлаганы көп эле болду, санабай деле калдым. Иши кылса эле. Адам байладым да. Иши кылса эле байланган экен, өтө көп байланган экен. Канча? Жылдан мурун келген. Оо, сиздики 7-8 ай болуп кеткен го, бир буканы байлагандай эле болуптур, э? Ошондой эле. Бирок ошондой эле эттениптир. Этин басып көрдүм, жакшы экен. Мунун баасын канча деп атасыз, аке, экөөнү? 28тен берем. Болуш эле 28 000 сомдон дейт. Бир сыйра этин басып көрөйүнчү өзүм дагы. Кабыргасы бир аз жукараак экен, карчыгасы жакшы. Мунун жаштары канча? Эки тиш экөө тең. Булар эки тиш экен. Эки тиш козулар негизи эле кабыргасы жукараак болот, бирок калган жагын сойсоң жакшы эле берет да негизи. Карчыгасы толсо эле жакшыраак болот. Кабыргасы деле бар негизи. Жука дегени менен ал деле чыгат, бирок 4-5 50 болбойт баары бир. Бирок эмелери жакшы экен. Ишенбек байке. Карайын, көргөм да. Мына монда иликтер бар экен ушундай. Бүт жалаң эки тиш дейт. Баасын 23 000 сомдон дейт. Биякта бир байке 20дан ылдый сурап алат, бирок 20дан өйдө берем дейт. Болоору канча? 20 болобу? Болбой алабы? 20дан болбой алат дейт. Кыскасы, андан өйдөрөөк бир жакшы баага келсе сатылат окшойт. Ия. 10 миңби? Мына, урматтуу туугандар, монда улактуу эчки, баасын 10 000 сом болчу дейт, бирок 8ге келсе берем дейт. Шашылыш окшойт, э? Эртең менен биз көрдүк элек, ушул сыяктуу эле болгон эчкини 10 000 сомго алдык деп, ал бирок эттүүрөөк болуп жетилип жүргөн. Бул менимче арзаныраак окшойт. Кана, булардын баасын канча деп атасыз? 6. Улактарды 6000 сомдон дейт. Көрдүңүздөр. Булар уже тиш сай элек, э? Улак эле. Азырынча улак эле, тиш сай эле экен. Канчага чейин сурап атышат? Баа чыгаштыбы буларга? Иә. Баа чыгаштыбы? Канчага чейин сурап атышат? 5ке сурап. 5ке? 5тен 10. 5тен 10го сурап атышат дейт. 6 деп турган экен. Бул козубу же эмне? Кой. Канча тиш? Эки тиш. Кой. Баасычы? 20. Баасы 20 000 сом. Мындай эле байланган эмес же байланганбы? Мындай эле. Малдык эле экен. Канчага чейин сурап атышат? Буга баа чыгардыбы? Сурайлык. Жаңы эле. Азырынча сурай элек. Жаңы эле келдик дейт. Мунун бааларын канча деп атасыз? 25тен. Баары тең, э? Жок, экөө, наркы экөө 20дан, булар үчөө 25. Бул үчөө 25 000 сомдон, наркылар болсо 20 000 сомдон дейт. Жайлоодон келген койлор экен. Канчага чейин баа чыгарып атат, сураштыбы? Үчөөдө 23төн сурат. Могу үчөөнү 23төн сурашты дейт. Жаштары канча дедиңиз булардын? Төгөрөк койлор го. Жаштары төгөрөктүн айланасы окшойт. Баалар ушинтип атат азыркы убакытта. Баалары 22 000 сомдон. Бүт баары тең кой, э? Эмелери канча? Ассалам алейкум. Жаштары канча булардын? Жаштары эки тиш. Канчага чейин сурап атышат? Баа чыгарыштыбы? Баарын теңби? 20дан сурап атат дейт. Үстүртөн көргөндөгү баалар. Экөө тең ириктер экен. Бааларын канча деп атасыз булардын? 28. Жаштары канча? 4 тиш. Жаштары 4 тиш экен. Канчага чейин баа чыгарышты негизи? Канчага чейин баа чыгарышты? Канчага сурап атышат? 23кө сурап атам. Экөөнү 23 000 сомдон сурап атабыз, бербей атат дейт. Көрдүңүздөр, 4 ай, 5 ай байланган, экөө тең ирик, э? Жаштары бир канча дедиңиз? 4 тиштин айланасы. Семиз эле деп атам. Болушу эле 27 болобу, эже? Берчү жерибиз 27. Сен тартпасаң. Берчү жерибиз 27 000 сомдон дейт, бирок жакшы эле экен эттери. Мен да басып көрдүм, жакшы эле. 25 000 сомдон сурап атышат, бирок берген жок. Азыр биздин көз алдыбызда дагы. Бойлору деле сонун, жакшы эле экен. Эй, иним, экөө койбу, ириктерби? Канчадан деп атасың бааларын? Экөө теңби? Мына 30 000 сомдон дейт, урматтуу туугандар. Мындай болгон жакшы эттүү семиз койлор. Канча сурап атышат? Иә, канчага сурап атышат? Жок, канчага сурап атышат же азыр сурай элекпи? Жардамдашкенге. Жардамдашкан эле. Жардамдашкен. Жардамдашкан эле келиптир. Жаштарын билбейм дейт, бир где-то менин оюмча 4 тиштин айланасы окшойт, плюс минус өйдөрөөк же ылдыйраак болушу мүмкүн балким. Болгон баасын 30 000 сомдон эле кармап турат. Урматтуу туугандар, түшкү базар жана эртерээк тарттык элек, азыр уже түш болуп калды. Бааларын канча деп атасыз, э, булардын? 15 деп. Булар серкеби же эчкиби? Серке. Экөө тең порода жок, э, мындай эле? Жок. Байланган окшойт, э, же мындай эле? Жок, талан. Таланык экен. Баалары 15 000 сомдон дейт. Мунун жаштары канча ошондо? Жаштар төгөрөк. Жаштары төгөрөк дейт. Канча чейин сурап атышат, баа чыгарыштыбы? 13кө сурап. 13 000 сомго сурашты дейт. Семиз. Семиз, мындайча айтканда, серкелер экен. Жаштарын уктуңуздар. Баа азыр уже түшкө чукул ушундай болуп калды. Багалан козулар, урматтуу туугандар, жана дагы сураганда 15 миңден деп турду эле. Башка козулар, булар деле ошо 15 миңден деп турат. Канча чейин сурап атышат, баа чыгарыштыбы? Бизге ошонусу аябай кызык. Сурай элекпи? Азырынча сурай элек дейт. Баа чыгарбаптыр бүгүн. Могунда ирик бар экен, кабыргасын басып көрсөм жакшы экен. Куйруктарын болсо көрдүңүздөр. Баасын 30 000 сом дейт. Канчага негизи сураштыбы, баа чыгарыштыбы? 27 сурап атышат. 27 сурап атышат дейт. Кана, байкеси, ириктер го бүт, э, жалаң? Бааларын канча деп атасыз булардын? 40тыгы бар, 35тиги бар, 30тугу бар. Могунуңуз 40, могул экөө 35 окшойт, э, бул болсо 30 окшойт. Мунун жаштары канча ошондо? Кыскасы, төгөрөк 4 тиштин айланасы экен. Бул канча ай байлагансыз? 9 ай. Ой, 9 айлык мээнет, бирок байлаганда түшүнсө керек, көп убакытты талап кылат. Баалар ушунча негизи чыгарды. Канчага сурап атышат, канчага чейин сурап атышат, баа чыгарыштыбы? 39 дейт. А ушуну эле сураштыбы буларчы? Буларга баа чыгарган жок дейт. Урматтуу туугандар, көрдүңүздөр, баалар ушундай болду.